Катталуучулар, бул жарнамабыз дагы сиздерге жагат деп ойлоймун. Тойлор башталды, кызыңыздардын себине, ошондой эле үйлөргө стол, стул, мебелдерди алам десеңиздер, ушул дүкөнгө келиңиздер. Бул жер Кадамжай районуна караштуу Баяман базарынын батыш тарабында, мынау Нур кафесинин тушунда. Ушул жерге келсеңиздер, скутерлер бар, чоргучтар, бетономешалка, көптөгөн буюмдар и мебелдин дагы эң сапаттуулары жана арзаныраак ушул жерде сунуштап кетебиз мына. Альянс медицина борбору Москва шаарында сапаттуу медициналык кызмат көрсөтөт. Биздин клиника бардык стандарттык талапка жооп берет. Биздин кызмат стоматология, гинекология, терапия, урология, лор, травматология, неврология, хирургия, сүннөткө отургузуу, кардиология, ЭКГ, УЗИ, анализдин бардык түрлөрү жана заманбап үлгүдөгү гастроскопия аппараты менен ашказаныңызды текшертип кетсеңиз болот. Белгилей кетсек, жума күнү тиш алуу жана терапевттин кабыл алуусу акысыз. Иш убактысы дем алышсыз, эртең мененки саат 10дон кечки саат 8ге чейин. Биздин даректер: метро Тульская, улица Павловская, 18, строение 2. Байланыш номери 8926 313 95 97 жана метро Байковская, улица Ленинградское шоссе, 21. Байланыш номери 8915 111 33 10. Ооруну дарылаганча алдын алган жакшы. Ден соолукта болуңуз. Биз баштадык анда. Сиздерге азыр мебелдерди от и до баарын көргөзүп кетебиз. Баяман Баатыр базарынын батыш тарабында. Ушул укам, ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Атыңыз ким? Бехрус. Бехрус инибиз ушул жерде сатуучу уста, бир катар түшүндүрмө берип айтып кетет. Негизи шеф өзү да директор бул жактарда жүрөт, бирок ценаларды билбейт экен, караңыздар. Ушул жер мына ЛДСП ламинат деген ушул эки кабаттуу эме, келе бересиздер. Кеттик анда эмесе, жүрүңүздөр. Жүрүңүздөр биз менен чогуу. Биринчи бул жактан баштайлыбы, а? Бехрусбек. Бул эмне деп аталат өзү бул? Булар кухонный уголоктор, жумшак мебелдер. Сапаты өтө Фотону да жакшы. басып койсоң болот астыда, фотону ушунда тартып аткандачы. Сапаты өтө жакшы, эко кожадан болгон булар. Сонун экен, а? Узуну канча, туурасы канча болуп калат? 2.10га 1.60 болот. 2.10го 1.60. Баасы? Баасы 19 000 сом. Кеми бар да эми, а? Кем бар. 19 000 Кем сом. түшүп беребиз. Кеттик анда, жүрүңүздөр эми, убакытты кетирбей, мына бат баттан көргөзөт. Бул диван жөнүндө. Бул диван. Бир адамдык экен. Бир адамдык бул диван. Мындай экөөнү коюп туруп, эки адам жатса деле боло береби? Ооба, боло берет. Окшош экен, а? Асты ачылат, мына сандык болот. Охо, Мына. мынакей. Бардык нерсе ошол жерге койсо болот. Канча эми мунун баасы? Бунусу 8,5 миң сомдон. Бунусу Ошто жасалат. Made in Ош. Made in Ош. Бунусу өзүбүз жасайбыз. Бул 7,5 миң сом. 7,5 миң сом, а? Столдорду айтып кетиңиз бир катар. Столда булар, бунуси узуни 1.20ga 90i, hop, 1800 so'm. A 1000, bunisi 1.35ga 90i, hop, 2000 so'm. A 1.80ga 1.35ligi cho'ng'i, eng cho'ng'i 3200 so'm. 3200 сом экен мына. Бул жерде жалаң эле мебель менен чектелип калбастан, азыр мотоблоктор, мешалкалар, мындай караңыздар. Скутерлер келди. Эми муну ар бирин айтып отурбай. Бехрусбек, башталгыч баа менен эң кымбаты канча миңге чейин? 25 000 so'mdan 48 000ga chayin bor. Buni разницасы akkumulyator miyasidan, motordan разница qiladi. Tag'i dizayndan da разница qiladi. Buni ko'rsatsam Бул жагы bo'ladi. Чогоргучтар, эмелер кетти. Тема азыр мебель болгондон кийин биринчи мебелдерге кирели, ысыктан качып салкынга сразу кирели. Жүрүңүз, Бехрусбек. Мына, туугандар, азыр бул жакта эң кызыктын баары бул жакта, азыр бир четтен көргөзүп кетебиз. Караңыздар. Тышкаркта кичине эле үчтөн бирине чыгарып коюшкан да. Азыр бул диван спальныйда болуш керек мына. Спальныйда bo'ladi. Divan o'tirishda bo'ladi. Buni bahosi 19 000 so'm. Bunda эко кожадан bo'lgan. Эко кожадан, а, сапаттуу, 19 000 сом деген. 19 000. Кем? Буларчы, булар бар, күзгүлөр жаман. Bular komplekt sotiladi. Барлыгы мындай. Комплект, а? Шкаф, барлык narsasi. 100 Кыздардын мебели. Ооба. Кыздардын себине боло турган 120 000 сом bular komplekt. Hozirda eng qimmati ушул. Дагы 85 000, 95 000, 75 000 ар кандай бар. Мына бу жакта да бар. Мынаны көргөзүп койсоңуздар болот эми, Бехрусбек, мына сонун кылып жазасыздар го. Негизи машинага жакын да, карасаңыз, Ооба. Мерседестин сүрөтү, Эмблемасы эмблемасы түшүп. Канча ушул эми? Бу 7,5 миң сом, детский шкаф, Детский төрт шкаф, эшиктүү мына. О, мына карасаңыздар. Көрсөңүздөр болот. Бир, эки, үч, үч полка экен, караңыздар, сонун. Мына чоңдардыкы бар булар. Төрт эшиктүү бул да. Канчадан булар? Булар 13 000 сомдон. 13 000 сомдон. Сонун. Баардык аялдын эме мечтасы болгон бул кухонный мебелдер. Келе бериңиз жакын. Мына. Булар акрил, үстү акрил, мына сүрөтү акрил. Акрил. Булардын баасы 30 000 сом. Ошондо наклейка чапталганбы же? Чапталган болот. Чапталган. Өз заводской чапталган келген болот. О, эмеси менен экен, э? Шкафы менен кухнянын өзү 2 метр, бул жарым метр шкафы. 2,5 экен да. 2,5 метр болот. Баасы канча дедиңиз? 30 000 сом бунун баасы. 30 000 сом экен, мына караңыздар. Кичинекей, баардыгы бир размер окшойт булар, э? Баардыгы 2,5, бунусу бар 1,5 метр. 1,5 метр экен. 1,5 метр бунун баасы. Эни. Канча эми бул? Бунун баасы 15 500 сом. 15 500 сом. Ага. Тартып кетип атат, астына фотону басып басып кетип атасың да. Ошондо жакшы чыгат да. Обложкага. Так, 15 000 сом экен, э? Мынау эмеңиздер дагы жакты, Бекбек. Мына ушу цвет, караңыздар. Мына эч жагын көргөзсөңүз болот. Мына. Гүлү жок, бул более айнектен болгон. Канча баасы? Бунун баасы 75 000 сом. Комплект 75 Комплект миң. 75 000 сом. Ошондой эле мынау дагы сонун экен. Карасаңыздар, бул баягы. Сүрмө эшиктен болот. Туугандар, комментарийге жаза кетиңиздер, жактыбы? Мында киргенде эле мага жакты ушучу. Эмнегедир мында жабып жабып көрсөтүп эдим, карасаңыздар. Бул канчанын комплект? Бул да 75 000 сом комплект. 75 000 сом. Өзүңүздөр жасайсыздар. Өзүбүз жасайбыз буларды баардыгын. Жакшы. Сиздерде мындай доставка болобу район ичиге? Ооба, доставкасы бар. Бардык нерсебиз. Барып орноштуруп берет да балдар. Орноштуруп коюп келет. Мунуңуз ама тема экен эми мынау. Ошондо Эң ушундай элегантный. коюлуп, бул ажырайбы мындай бири бириге? Жок, ажырабайт. Бул ушундай коюлган. Элегант мынау, карасаңыздар. Просто мына диваны жок, отуруп көрөйүн. Мындай турганда карасаңыздар, мына жерден очкилерди, бул саат болот, алтын сааттарды алып, бул жагы өзүнчө эле бир жомок го. Ошо. Канча эми бул? Бунун баасы 110 000 сом. 110, а? Болгону 110 000 сом мына. Тойлор башталды, кыздарды себине караңыздар. Мынакей. Кайсында сунуштап кетесиз? Дагы азырда эң жакшысы мындай сүрмө эшик болуп атат. Азыр баардыкка жагат. Мына карасаңыздар. Мындай сүрмө эшик болуп атат. Ушулар да жакшы. Өтө сонун эй. Мында келгенде сиздердин көзүңүздөргө мына аралары ачык ачыктай болуп көрүндүбү? Мага биринчи ошондой көрүндү. Баасын айтыңыз сразу эми. Бунун 85 000 баасы. 85 000, э? Бунун ичине диваны, шкаф, Өтө күзгү, сонун. үстө жабан кирет. Өтө сонун. Бул жагында эми эң арзаны ошондо 75 000 сомдон башталат экен да. Дагы арзандары эми да бүтөт, дагы чыгат. 65 000 ар кандай эми чыгат. Адамдардын мындай тандоо эмесиге карап дагы жасап бересиздер да. Ооба. Ар кандай Каталогдо. дизайн беришет, ошонго карап жасап беребиз. Заказ берсе канча мөөнөттө жасап бере аласыздар? Узагы бир жумада жасалат. Бир жумада. Бир жумада жасалат. Өтө сонун, бир жумада экен. Пауза кылып турсаңыз. Бул жакты да сиздерге кошумчалап кетели. Жүрүңүздөр. Келе бергиле. Бул жакта мына жаңы жаңылыктар келген. Мына көрсөңүздөр болот. Ушуну атын унутуп кала берем да, устаке. Бул компрессор болот. Компрессор. Краска Компрессорлор. Компрессор болот. Движоктор, э? Баардык. Таразылар, насостор. Бул жагында сварочный аппарат, мына суу насос, мына карасаңыздар. Көбүнчө ушул мына 3000, а жазып коюптур уже. Жакыныраак келсеңиз болот мына. 3500дөн башталып 6400. 6400гө чейин экен. Сварочный аппараттар, мындай буюмдар дагы бүт баардыгы ушул жерде. Эми сиздерге көбүрөөк бул жерде сунуштаган себеби, биздин атыбыздан ютубтан көрүп келдим десеңиз, а Бек өзү Өзүбүз скидка кылып беребиз. Скидка кылып берет. Скидка кылып беребиз. Барыңыздарды чакырып кетебиз ушул жерге. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат, лайк басып. Майли, сак болуңуздар, күтөбүз сиздерди.